Башталган адамдын аты: Айбек, Айтбек, Аделина, Айнура, Айнура, Асан. Шаардын аттары: Англия, Австралия, Америка. Лакаптар: Атанын ою балада, баланын ою талаада. Акыл ойго жеткирет. Аганы. Аганы көрүп ини өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Кийинки эстафетени Улукка тапшырам. Капаров Нурдандан алдым. Дарак бир жерден көгөрөт. Дене тарбия, дүйнө тарых сабагы. 100 сомуң болгуча, 100 досуң болсун. Мен эстафетаны Тилеков Бекзатка тапшырам. Мен Улуктан эстафетаны алдым. Жемишти, жүзүм, жүгөрү, жаңгак. Жаныбарлар: жолборс, жираф, жылан, жөргөмүш. Жаңылмаштар: жетиген жылдыз, жетилген, жетиден, жетидеги, жетилген, жети тишти, кетилген. Мен эстафета оюнун Бекзаттан алдым. Мен тандаган жемишим лимон болчу. Лимон эмнеден өсөт? Лимон кээ бир адамдар чакаларга деле өстүрүп алышат. Лимон өтө кычкыл даам, а лимон ден соолукка абдан пайдалуу. Мисалы, лимон болсо так болгон кийимдерди кетирет. Лимон менен балды аралаштырып, бетке маска жасашат. Логикалык суроолордон биринчи, балдар, силер жооп берип көргүлөчү: сур ийинен чыкканда биринчи каякты карайт? Ошого суроолорго жооп берип көргүлө. Мен болсо ылдыйдан башталган адам аттарын айтам: Лира, Лена. Шаарлардан болсо Лондон, Лейлек, а буюмдардан лампочка. Мен эстафета оюнун Сезимге тапшырам. Мисалы, Сезим. Эстафетаны Акберметтен алдым. Мен алманы тандадым. Анар, Анара, Айзирек, Азамат, Айназик, Алмата, Алай. Ат адамдын канаты. Эстафетаны Акбарга тапшырдым. Акбар. Эстафетаны Сезимден алдым. Мен бананды тандагам. Биринчи буюмдар: бычак, банка, бачок, бурама. Эми мен болсо б тамгадан балдардын атын айтып берем: Бекжан, Бектур. Эми мен болсо табышмак айтып берем. Тартсаң түсү кардай, тартсаң балдай, тапкыла, балдар, тамак булгандай. Мен деген эстафетаны Дианага тапшырам. Мен эстафетаны Аскаров Акбардан алдым. Биринчи мен буюмдардан баштайм: лыжа, лампочка, леген. Экинчи мен адамдардын аттарын айтам: Лена, Лира. Мен жаныбарлардын аттарынан айтайын: түлкү, үлүл. Шаардын аты Ленинград. Мен болсо Бактыгулова Жибекке узаттым. Мен эстафетаны Жолдотбекова Дианадан алдым. Тамгасынан башталган адамдын атын айтам: Айбике, Асель, Амина, Асема. Экинчи шаардын атын айтам: Алматы, ат башы, Астана. Үчүнчү мага а тамгасынан башталган макал лакаптар: ат адамдын канаты, ат сыйлаган жөө баспайт, ата аскалуу зоо. Мен эстафетаны Аттыкурова Жаркынайга узаттым. Мен Аттыкова Жаркынай Бактыгулова Жибектен эстафета оюнун алдым. Мен жемиштерден бананды тандагам. Бананда биринчи б тамгадан башталган буюмдардын аттары: банка, бочка, балка, балта, бычак. Ал эми экинчи б тамгадан башталган балдардын аттары: Беккул, Бекзат, Бегемай, Байэл, Берек. Ал эми үчүнчү б тамгадан жолу башталган табышмак: жайы кышы жапжашыл, бул эмне? Балдар, жообун тапкыла. Ал эми биздин эстафета оюнубуз аягына чыгып кетти.